Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Бүгүнкү сабагыбыз сиздер үчүн атайын бир жаңы багыт десем болот. Мындайча айтканда, азыркы учурдун талабы болгон тилдерди үйрөнүү жаатында ушул англис тил мугалимдеринин суранычы менен англис тилине керектүү программалардын бирин сиздер менен тааныштырып бермекчибиз. Эгерде сиздерге кызык болсо, жакыныраак келип, ошол видеого лайк басып, комментарий калтырып, өз ой пикириңизди калтырып кетүүнү унутпаңыз. Биздин каналга катталып коюңуз. Мындан ары дагы көптөгөн маалыматтар чыгарып турабыз. Жана ошондой эле англис тилин үйрөнө албай аткан балдарыңызга, жакын тааныштарыңызга, досторуңуздарга таратып койсоңуздар болот. Анда эмесе жакыныраак келиңиз. Ал үчүн биз сөзсүз түрдө мынакей Google'га кирип Games to Learn English деп издейбиз. Ушул жактан издесек, мынакей мондай болгон Games to Learn English. Башкалар да чыгып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн мынакей Games to Learn English дегенди басабыз. Басканда эми бул жакта регистрациянын кереги жок. Аябагандай көп оюндар бар. Мисалга англис тил мугалимдери үчүн табылгыс оюндар десем болот. Мисалга бул жакта мынакей игрыны басып алып, аябагандай көп оюндар тапсак болот. Мисалга сөздөрдү кураштырууда, алфавиттер, сааттарды үйрөнүү, өңдөр, айттор деги эле англис тилин нолдон баштагандар үчүн аябагандай түшүнүктүү оюндары бар. Бул жака кирип алып эле регистрация кылып алып эле, регистрациясы жок эле ойной берсеңиздер болот. Мисалга словарлар бул жакта аябагандай көп словарлар бар, жаттап окуучулар колдонсо болот. Фразалар дагы бар. Тапшырма берип, ушуларды аткартып, жаттатып келсеңиз да болот. Ал үчүн мисалга бир сөздү табалы, бул жактан сөзгө кирип туруп, start дегенди басабыз. Бул жакта көрдүңүздөр, play дегенди басалы. Wallet. Бул жактан өзүбүзгө мынакей ката бассак, катасы чыгат. Flashlight. Катасы чыкса, катасы менен чыгат. Катасы ID чыкпосо, card. мисалга туура деп чыгат да. Бул жакта айтып турат. Tissues. Zip. Кайсыл керек экенин бизге айтып көрсөтүп турат. Headphones. Мынакей Suitcase. бизге баардыгын көрсөтүп берет да. Wallet. Эмне керек экенин, кандай керек экенин мынакей ката бассам, ката кетти, көрдүңүзбү? Tissues. Ошон үчүн каалагандай эмени жакта окуучулар аябагандай жаттоого ID card. мүмкүнчүлүгү аябагандай көп да. Сиздерге керектүү багыттарды көрсөтүп бере алат да. Headphones. Сиздерге аябагандай көп маалыматтар бар да. Ошондуктан окуучуларга керектүү баардык багыттар камтылган. Мынакей көрдүңүздөрбү? Окуучулар мындай алып келип, телефон дегенге телефонду алып келет. Окуучуларга ID card. көрсөткөн аябагандай жакшы, көрдүңүзбү? Ушундай бир бир оюн бар. Ушул оюн менен окуучуларды мындайча айтканда аябагандай сонун мүмкүнчүлүк менен үйрөтүкөнгө жакшы багыттар да булчу. Ушундай кылып ойнотуп, оюндарды коюп кете берсеңиз болот. Мисалга бул оюнду ойнодук. Аябагандай эсте кала турган оюндар, көрдүңүздөрбү? Ар түрдүү багыттары бар. Мисалга муну ойноп көрөлү. Start деле басып, play'ди басып ойното берет. Short деп бул жакта айтып атат, тигил жактан мындай кылып кийгизет. Көрдүңүзбү? Ар түрдүү багыттарын окуучулар эме кылып табышат да. Мисалгачы, кайсынысын кийгизиш керек экенин, туура кийгизиш керек, кайсынысын туура эмес, мындай кылса, мисалга көрдүңүздөрбү? Ар түрдүү эмеси менен чыгат да. Мындай кылып. Көрдүңүздөрбү? Ар түрдүү багыттары менен кийгизип көрдүңүздөрбү? Айтып берип атат. Ошол айтып бергени боюнча бул жакта тууралап көрсөтөбүз да. Көрдүңүздөрбү? Туура көрсөткөнгө, бул жакта туура көрсөтпөсөңүздөр дагы өзүнө кетип калат да. Ошондуктан муну ар түрдүү багыты менен времясы бар. Времясын убагында коюп беришиңиз керек. Көрдүңүздөрбү? Убагында көрсөтүп бергенге
койгонго аракет кылышыңыздар керек. Түшүнүктүүбү? Ушундай кылып оюндар бар, ар түрдүү оюндарды коюп ойното берсеңиздер болот. Мисалга сандарды саноого, окуучуларга тапшырма бул табылгыс мындайча айтканда оюн десек болот. Мынакей алып алып 13, бул жакта мындай тандайсыздар, секирет. Калганы түшүп кетет да. 40, Көрдүңүзбү? Эгерде туура эмес болсо түшүп кетет. Мынакей туура эмес бастым, азыр туура эмес түшүп кетти. Көрдүңүздөрбү? 13, Менен секирет. 40, Көрдүңүзбү? Бул жака барат. 11, Секирет, калганы түшүп кетет. Көрдүңүзбү? 15, Туура эмес болсо, мынакей көрдүңүзбү? Ушундай болгон түшүп кете берет. Андыктан урматтуу англис тилчилер жана англис тилин балдарыма үйрөтөм деген мугалимдер үчүн бул табылгыс мындайча айтканда курал десек болот. Аябагандай жакшы бир программа, ичинде аябагандай көп маалыматтар бар. Эч кандай акча сурабайт, эч кандай регистрацияны талап кылбайт. Ушул программаны бардыгыңыздарга сунуштайм. Программанын аты Games to Learn English деп аталмакчы. Сабак жаккан болсо биздин каналга катталып, лайк басып, өз оюңузду комментарийге калтыра кетиңиз. Жана ошондой эле англис тилин үйрөнгүсү келип жүргөн тааныштарыңызга, балдарыңызга таратып коюуну суранат элек. Биз менен дайым бирге болуңуздар. Замандын талабына жараша технологияларды үйрөнүп жүрө берели. Кийинки сабактан көрүшкөнчө.